Базарда жакшы да кирип калыптыр. Азыр мына соода жакшы болуп атат. Жашы 1 жашта тай экен, 110 000ге соода болуп жатат. Раздыңбы? Турсатсыңбы? От души, жүрөктөн бере. Шеф, канча, 110 бердиңизби? Алды, алды. 130 000 сурап атат. Турсатсыңбы? Береми? Берекесин берсин ошондо. Жакшы болду. Раздыңбы? Курсант болсоң, бер шуну. 1 жашта ата экен. От души, жүрөктөн бер. Тайдын бою 1.50гө барат. Мен деле айттым, 5000 сом, мен деле качкан жокмун. От души, блядь, түз сурадым эле. Бүгүн Сокулук мал базарга аттын күчтүүлөрү келди. Торугунан 97 000 сомго сатылды, бою 1.55. Эртең менен 140 000 сом деп турган. Базар бүткөндө сатылды 97 000ге. Бою 1.55, англичан экен. Мынандай тору биздин кыргыз жылкы, өзүбүздүн кыргыз жылкы экен. Бою 1.55, 180 000 сомго сатылды. Бою 1.55тен ашпайт. Мына жашын сураган жокмун. Сатылган баасы 180 000 сом. 2000 доллардын айланасы болуп калса керек. А кунан экен, жакшы экен. Бирок бою 1.52ден жогору да. Сака, канча болду? 97 элепчи, көрсөтүп коюнча. Көрсөтчү, майли, баасын айтып коесуңбу? Саткан бааң айтып койчу, саткан бааң. 125ке саттыңбы? Мына кунан экен негизи, 2 жашта. 125 000 сомго сатылды. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн 18 август 2024-жыл, Чүй областы, Сокулук району, Сокулуктагы жылкы базар, туугандар. Кезектеги видеобуз азыр буюрса чыгат. Азыр сиздер кечээ жазгандай комменттерди бар жогун окудум. Чоң жылкы, кулунду бээ, кунан көп жазган экенсиздер. Моундай айтканда, сиздер көбүнчө баягы качественный, жакшы жылкыларды сураган экенсиздер комменттерде, менин түшүнүгүмдө. Азыр биз моунда кара кашкасы барбы, кашкасы жок экен. Негизи эки окшош тай турат. Булардын бирөөсү эркек экен, мен жакта турганы эркек, жанындагысы ургачы. Жаштары 1 жаштан өткөн тайлар. Бааларын канча деп атасыз? Экөөнүн баасы бирдей элеби? Ургачысы да, эркеги да 85тен. Бойлору канчага барат мулардын? 1.35, 40ка чейин. 1.40ка барат экен негизи, 1.40, андан да жогору болуп калышат. Негизи ургачысы бир аз чоңураак экен. Этият эле тебет. Могу ат негизи теп атат адамдарды. Тетиги браттын бутуна тээп таштады окшойт. Баалары 85тен, ургачысы, эркеги. Номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар. Мына тебирбесин анса. Мына байкап көрөсүздөр, жакса ээсине байланышасыздар, мен башка жылкыларды көрсөтөйүн. Так, кечээ кунан тарт дегенсиздер, мына жерден бир кунан таптым. Тиши да алмаш элек, тишин өзүм көрүп койдум. Англичан жылкы менен аргын дедиңиз, а? Полукровный, мына буттары таза. Ушундай полукровный кунан издегендер болсо, бою канча барат, аке? 1.55. Баасын канча деп аттыңыз? 140 кем бар. 120га берилбеди, а? 120га берилбеди. Номерди айтып коюңуз. Токтотуңуз. Так, 0706 582 582 629. 629. Мына. Негизи 140 сурап жатат, 120га берилбеди мына. Бою 1.55, кунан эркек. Үйрөтүлгөн эмес, а? Үйрөтүлгөн эмес. Азыр бул жактан азыр аттарды бир сыйра терип-терип тартып, жана тартып эме кылгандан кийин азыр, кийин бээлерди да тартып жүрөм. Мына тай жаңы эле келген окшойт. Муну канча деп атасыз? Сурагыңызбы? 200 дейт. 200, 1 жашта тай, 1 жаштан өткөн Бир тай да. жашпы? Шеф, 200 деп атасызбы? Булар четтен келдиби? Ростовдон келиптир. Мына баасы 200 000 сом сурап атат хозяин. Кимге кызык болсо, номерин азыр сразу эле айтып койсом. Опа, тарта бериңиз. Пока байлай бериңиз. Бул жака байлап атат, байлап бүткөндөн кийин азыр номерин алып коебуз. Так, аттардын тартып жа берейин. Так. Дос, канча деп атасың атты? 180. Жашы канча? 6 жаш. Бою канча барып калат? Канча? 1.60 плюс минус негизи мына. Баасы 180 000 сом сурады. Номериң барбы, ютубка киргизип коеюн. Айта кой. 0703 06 96 25. 180 дедің, э? Мына 180 000 сурады. Буттары мына. Бою 1.60 плюс минус экен. Мынау күрөң ат канча экен? 600, 600 миңби? 600 миң, где-то 7000 доллардын тегереги болуп калат. Бою канча, досум? 1.70 экен. 1.70, 600. Жашычы? Жашын билбейт экен мына. Номериң барбы, ютубка киргизип коеюн. Жокпу? Карап көрүң, может, чет жактардан сурап калса, пока мен айлантып тарта берейин. Бою 1.70. Мына көкүрөк омуроолорун байкап көрөсүздөр. Баасы 600 000 сом, где-то 7,5 миң доллар болуп калса керек. Жана мен көрсөткөндөй кылып эсептей бересиздер. Аттын арт жактары да жакшы. Мына алыстан көрсөткөндө. Бар экен? Так, мына номерин көрүнүп жатабы? 0708 539 556. Чет жактандар көрүп жаткандар астына 996 плюс менен жазасыздар дагы, 0-дү жазбай калганын жаза бересиздер. Баасынан сурады, 600 дейт. Так, чарбатта канча деп атасыз? Сиз тартпайм. Мейли, мейли. Анда башкасын тартып көрсөтөйүн. Канча деп атасыз? Сатып алдыңызбы? Где-то негизи ушундай аттар негизи 100 000 сом тегерек эле жүрөт базарда. Эми мен базар постоянно тартканга. Рабочий ат алам дегендер болсо, рабочий ат көбүнчө 80 000 сомдон тегерегинде сатылат. Жумушка ат издегендер бар. Так. О, караны канча деп атасың, дос? Телефон түшүп кетти. Арт жылдырбай, жылдырбай. Эмесинен эмне бар ол? Баасы 350 000 сом. Жашы канча? Жаңасы 4 жашта экен. Улакка чабылганбы? Жок, улак көрлөк. Баасы 350 000 сом. Кимде? Жок. Дос, номериңи айтсаң киргизип коеюн. 501 0501 43 43 43 71. Мына. Бою канча барып калат бир? 1.60 плюс болуп калса керек, э? Чоң эле көрүнүп жатат. 4 жашта жаңасы 350 000 сом сурады мына. Мына эки бул жакта да азыр яман ичинде аттар турат. Бирөөсү тору, бирөөсү карагер болгон. Так, мына. Бунун жашы канча, иним? 5 жаш, эки асы, э? Бою канча барат? Нургазы байкеникиби? 1.55 экен. Буну канча дедиңиз, э, баасын? Баасы 150 миң тораттыкы. О, карагерчи, карагер канча деп аттыңыз? Карагер 3 асы, баасы 170. Номерлерди айтып коюңуз го. Кандай эле? 773 0773 90 90 60 60 81 81. Мына. Байкап көрөсүздөр, аттарды ушундай баада сурап жатат. Азыр могу КАМАЗ менен алып келип таштады. Бул жакта Ростовдон келди, может, прямой эле келген окшойт базарга. Бул жакта азыр маалыматын алайын десем, өздөрү жүдөп байлай албай, тайлар аз экен да. Ошол тайларда негизи жакшы жылкылар экен. Азыр эле келип түштү окшойт. Могу машина менен келип түштү азыр. Мына кунанды 250 000 сом сурап жатат, көк кунанды. Бою 1.60ка чукулдайт. Кайсылар? Эттүүлөр, а? Эттүүлөрдүн баасы так канча деп атат негизи? 140 сурап атат, мына багылган. Бою 1.50гө жакын, баасы 140 сурап атат. Кече этке дегендер. Аке, бул эмелердики этке канчадан болот булар сойгондо, оптом өткөргөндө? Оптом билбейт экенмин. 500дөн өзү таркатат да үйдөн, же андан кымбатпы? 500дөн болуп калат го. 500дөн болуп калат да таркатканга. А негизи оптомго 480би, негизи аябай жакшы семиз тамам болсо, Анда баасы 480, ушул жерден алса керек ушундай кылып баалапчы. Моунда негизи кулун белер турат. Мына кулун белерди канчадан сурады, билбедиңизби? Жок, билген жокмун. Негизи жакшы кулун белер экен. Мына бээлер дагы чоң-чоң, бодрый болгон. Байке, могу бээлер сизденби? Бээлердин хозяины жок экен. Негизи 200 миң сомдун тегерегин сурайт да. Ушундай жылкылар өткөндө дагы бири тартканда 200, 180 ушундай сурап жаткан ушундай бээлердичи. Азыр канчадан экен билбейм, ал хозяины көрүнбөй жатат пока. Байке, канча болду бул? Ушул сатылдыбы? Билбейм, могу экөө тең эле биздики сатылып атат. Жаңы ноктоло алсаңыз. Справкасы жок. Жастырбай эле алып келгенбиз. Ачык эле ачык анан. Сегодня таап берем деп. Номерди жазып алың. Пока сатыла эле экен негизи. Саттыңызбы же сатыла элексизби? Байке алаксыз пока жооп бербей жатат. Сойгонго да? Семизди. Семиз. Сойгонго 140 миң сом сурап атат. Бунун этин кантип эме кыласыздар, эсептейсиздер? Баягы оптомго ушун турушу менен балынабы? Ие. Канчадан? 480би? 480, 470. Этине карап, а? Семиздигине карап. Эң семиз болсо 480ден бааланат экен турушунда эле. Этке, а так эти жука болсо 450дөн да болуп калат дейт. Мына байкебиз постоянно соёт. Семиз бээлер. Азыр ушуну ушу турушунда 140 миң сом сурап жатат. Бул дагы семиз экен. Семиз бээ болсо. Семиз бээ постоянно болот сизде, а? Конечно. Айта бериңиз номерди. 221 Аха. 94 21 94. Болду мына. Семиз бээ кече жазгандар болсо, байкебизге азыркыга чалсаңыздар постоянный болот. Семиз бээ. Кайрыла бересиздер. Мына. Байке, канча деп атасыз? 120. 120. Мына сойгонго кече жазгансыздар 120 миң сом сурап жатат. Сойгонго бээ семиз, бул дагы жакшы экен негизи эти. Боюн бийиктиги где-то 1.53, 1.54кө барып калат. Мына. Байке, канча деп атасыз мына кулун бээни? 200. Кулун эркек бургачыбы? Бургачы кулун баасы 200 экен, 1000ге үйрөтүлгөн. Номериңиз барбы, киргизип коеюн. YouTube илим жылкылары. Мал базар. Барбы номериңиз? Айтыңыз. Канча дейсиз? 0509 20 25 21, а? Канчанчы тууту? Экинчи тууту. Ооба. Мына кулуну жакшы экен. Баасы 200 миң сом сурады. Хозяин номерин сиздерге алып койдук. Ушундай бээ издегендер болсо кайрылыңыздар. Байтал 2 жаш. Байтал. Бул минилип үйрөтүлгөнбү? Жорго экен, 2 жаш байтал издегендерге мына. Каны барбы, кандай достум? Эме. Высококровный мына байтал издегендер болсо көрүңүздөр. Боз. Боз. Так. Таза кандуу айгырдан боз экен мына. Бою канча барып калат эми? Бою 1.58. 1.58ге барат экен мына. Баасы канча дедиң? Баасы 150 сурады мына жигит. Так, номерди айтып бер. Номер 0 0 7 507 69 69 89 89 79. 79. Базардайын кайсы адресте болуп каласың? Мо эме. Сокулук жакта, Арал деген айыл. Арал Сокулукта, э? Сокулукта болот мына жигит. Базардан кийин байланышыңыздар мына. Высококровный байтал издегендер болсо байкап көрөсүздөр. Мен негизи видеонун баштаганда тетиги навестин астынан баштадым. Бул жактан Яманч менен карап айландырып келдим дагы. Азыр бул жакта чарба тайлар бар экен. Чарба тайлардан дагы бир аз маалымат кошобуз. Могул жакта да бир кунан турат. Шеп, канча дедиңиз мынаны? Кунанбы? 120 дейсизби? 120 миң кунан үйрөтүлгөн экен. Бою канча барып калат? 1.55ке барат. Баасы 120 миң. Номериңиз барбы? YouTube'га киргизип коеюн. 0700. Дагы 700. 700. 046. 046. Баасы 120 000 сом сурап жатат. Мына реальный баа айтты. Бою 1,55ке барып калат экен. Мына. Азыр эми тайларга өтөйүн. Байке, канча дедиңиз тайды? 57. Эркек ургачыбы? Эркек тай. 57 000 сом сурады. 500 сом өтүп берейин дедим. Сизди майылда. Кайсыны? Келип алып туруп, эмне кылып отур? Кайсыны сурап атасыз? Жок, мунга болбойт. Ака, мен 55ке берген жокмун. Сизге болсо. 55 000ге берилбептир могу эркек тай. Чарба тай. Канчадан сурап атасыз, аке? Ушинтип эле сатам. Баасын канчадан деп атасыз? Анан сен мага рахмат айтасың. Чучугу да көп болот. 70 000 сомдон. Сен картазы да чоң болот. Билесиң да? Соода болуп аткан баасы. Байтал канча деп атасыз? Байталбы? 100, э? Мына. Байталдын баасы 100. Тырышып бүттүм да, болчу, аке. Мен бошогондо бошогондо. Бе, көп тырыша бербе, тырышпай. Тырышпай бере сразу. Сатасың, э? Бер. Ошого эле бер 96га. 96 миң. Э, дос, могулбу? 96 миң сомго соода болуп жатат. А, 86, а? 86га бермейсиң. Тай экен. 86 миң сомго соода болуп жатат. Так, монда да бир чоң жылкы турат. Жашы канча бунун? 2 жаш кунан. Бою канча баратат? Бою 1,60 экен. Баасы канча дедиңиз? 200 деп сурап турам эми, берчүлөр канча берсе, ошончо да. Соодасын кылып бересиз, э? 200 сурап атасыз. Бою 1,60, мына кунан издегендер болсо. Номерди айтып бериңиз. 739 69 49. 739 69 49. 49. Мына. Баасы 200 миң сом сурады. Бою 1,60 кунан. Так, монда дагы бээ турат. Бул бозбу? Боз бээ издегендер болсо. Канчанчы тууп, канчанчын уже тууйт? 6 жаш, 4. 6 жаш. Тууса 4тү тууйт, э? 6 жашында. Саанбы? Мына желиндерин көрүп коюңуздар. Саан жоош бие экен. Канча дедиңиз? Бир жуманын тегерегинде тууп калат. Тууйт, э, мына бир жуманын тегерегинде. Минип үйрөтүп болмаспы? Мен. Мына минип үйрөтүлгөн да экен. Баасын канча деп атасыз? 180 сурап атам. Баасы 180. Так. Номерди айтып бериңиз. 0500. 0500. 23 18 62. 23 18 62, а? Мына. Беловодский. Беловодский турат байкебиз. Негизи бээ үйрөтүлгөн, мына уверенный экен. Буту колдору, ден соолугу жакшы. Ошо мына үрттөрү дагы чоң-чоң экен мына бээнин. Мен колумду салсам деле бул жагына камераны эч нерсе кылбайт, жоош экен. Бир жуманын тегерегинде тууйт экен мына. Так, кечегинде рабочий ас сурагансыздар, монда да бир ат турат, сурайынчы баасы жөнүндө экен. Байке, канча дедиңиз? 150. 150 миң сом баасы. Мына. Баасы жөндүрөөк болгондо номерин алып коймокмун. Жана bundan видеонун ортосунда тетиги башынан фурасы менен баягы машина менен келип түштү деген тайлардын мына хозяинин таптым. Ростоктон келген тайлар. Канча баш алып келдиңиз? 3 баш. Могул, анан бул жакта азыр мына ат менен дагы кармап турат. Ат менен да кармап турат, аны да көрсөтүп коем. Жаштары 2023төгү тайлар да? 1 жаш. Породалары кандай булардын? Буден. Буден. Үчөө тең буден алып келдиңиз, Жок, бирөөсү данчак, экөө буден. Мына баалары 200дөн. Бойлору канча барып атат? Бойлорун өлчөбөдүк. 1,50гө барып калат, а? Номерди айтып бериңиз. 553. 0553. 25. 25. 26 38. 26 38. Азыр башка тайларды да көрсөтүп коеюн. Азыркы байкебиз 3 тай алып келдим деген, бирөөсүн ат менен жетелеп турат. Жакындан да көрсөтүп коеюн. Бул данчак тай деди байкебиз. Мына Ростоктон өзү алып келет экен. Бааларын 200дөн сурады. Бойлору 1,50гө барат. Эми бул жакта азыр атты дагы бир көрсөтүп коеюн. Так. Я айта бериңиз, бул аттын маалыматы кандай? Улакты тиштеп чыгабы же кандай кылат, каптал менен басабы? Жашы канча? 3 асы, 6 жаш. Кыргыз жылкы, улагы барбы? Бою канча барат? 1.58, 1.59. Буттары таза. Мына 1.58, 1.60 плюс минус экен. Үйүрү да бар. Кайсы жерде, Аламанда чалдыбы? Аламан улакта чалган ат, мына кыргыз жылкы. Баасы канча болот? 500. Баасы 500 кем болот, э? Соодалашуу жолу бар. Номер кимдикин айтайын? Серьезно эле 500бү? Же жөн эле 500бү? 500 миң сурады мына. Аттын башы көзү. 706. 0706 80 50 71. Мына. Баасы 500 миң сурады. Мына улакка чалып жүргөн уверенный ат экен. Ошон үчүн баасын кымбат сурады. Бүгүн базарда ушундай жаңылык, туугандар. Сиздер видеого класс бастыңыздар, кызматты кылабыз. Ким кайсы жактан көрүп жатат, комментарийга жазып өтүңүздөр. Жана кандай жылкы керек болсо, комментарийден сурасаңыздар, таап деле беребиз. Сиздерге эмне керек именно? Бул воскресенье, мынау базар күн, суббота күн, 6 күндөн бөлөк күндөрү деле негизи мен жылкы көп эле жерден тартып калам, кээде мага таштап калат, кээде убактым болуп калат да чыгаргангач. Анан жаза бериңиздер, кимге кандай жылкы таап берсеңиздер, таап да берем. Ат десеңиздер ат, чоң 1.70 ат, улагы гарантия ат десеңиз андай ат деле, жер улаккабы кааласаңыздар, баягы ат саткандардын номерин деле берем. Комментарийга жазсаңыздар, тап десеңиздер таап берем. Же болбосо менин профилимдеги номерим бар. YouTube'да профилде номер турат. Ошого деле жазып айтсаңыздар болот. Мына биздеги Чүйдөгү мал базары ушундайча.